Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарында мекендештер, саламатсыздарбы? Метро Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыкканыңыздарда Технохолл бар. Ошол экинчи кабатына көтөрүлсөңүздөр, бул жерге ошо айымдар үчүн узун кийимдерди сатат. Ушул жерде өтө чоң акция башталды. Акциянын себеби ушул магазин жакында жабылат экен. Өз баасынан дагы төмөн сатылууда. Ошо 300 рубльден, 500 рубльден жана 1000 рубль, 1,5 рубльге кийимдер болуп атат. Азыр кененирээк карындашыбыз тааныштырат. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, саламатсыздарбы? Куш келипсиздер биздин магазинге. Биздин магазиндин сонун акция болуп жатат, таламай башталды. Чынын айтканда, өзүнүн баасынан дагы төмөн баада сатылып жатат. Негизи эле могул юбкаларды айта кетсем, биринчи эле биздин өз негизги биринчи акциябызды көрсөтөйүн. 300 рубльдан. 300 рубльдан кайсы десеңиздер, могул жерде бизде ушул коробкада полный 300 рубльдук кийимдерибизди полный баарын салып койгонбуз. Ушул жерде любой кийимдерибиз 300 рубльдан. Мындай кофталарыбыз мынакей, эжелерибизге, оронгон, оронбогон эжелерибизге дагы бар. Бул эмне үчүн андай арзан десеңиздер, чынын айтканда, эжем магазин жапкан болчу. Ошодон калган кийимдерди биз азыр өзүнүн баасынан дагы төмөн кылып сатып салып атабыз. Ошого келип алып калсаңыздар болот. Көп элеби ушу 300 рубльдуктер? Ооба, негизи бул кийимдер, мыналар 550, 850, 750дөн сатылган көйнөктөр да негизичи, кофталар. Азыр ушулар 350дөн эле сатылып атат да. 300дөн, 350дөн, 400дөн, 500дөн, ар кандай бар, аралашкан да. Көп элеби? Көп, аябай көп. Размерлери да көп э, ар кыл цвет. Көп, ар кыл. Каяктыкы бул, кыргызстандыкыбы? Кыргызстандыкы, Гуанчжоунуку, кытайдыкы аралаш да. Анан мындай мына эжелерибизге дагы, мындай чоң эжелерибизге великан мындайларыбыз бар, 500дөн туникаларыбыз. Үйгө да кийгенге аябай ыңгайлуу, себеби азыр кыштын күнүндө үйдө аябай ысык го Москва шаарында. Ошон үчүн мындай туникаларды кийсе болот. Булар дагы аябай арзан. Мындай көйнөктөрүбүз бар жаштарыбызга, мынакей, 500дөн болгону, 500дөн. Келсеңиздер, дагы скидка болот көп алсаңыздар. Мынакей, мындай көйнөктөрүбүздүн ар түрлөрү бар. Мындай көйнөктөрүбүз бар, болгону 500 рубльдан. 500 рубльдан. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эжелер, карындаштар, бүт эже карындаштардын группа контакттарына бөлүшүп коюңуздар, алып калыңыздар, жетишип калыңыздар. 300 рубльден, 500 рубльден бул эч жерде болгон эмес. Мындай туникаларыбыз да 500 рубльдан болгону. Мынакей, хбшный, эч нерсе болбойт. Бул жердеги кыздарыбыз баардыгы алып кийишти, жалоба жок. Чынын айтканда, көп эле сатып койдук уже. Булардан дагы аябай көп, келип каалаганча алып кетсеңиздер болот. Мындай цветтери бар: ак цвети, розовый цвети, мындай бежевый цвети бар, кызыл цвети, черный цветтери бар. Мынакей, баардыгы 500 гана рубльдан. Мынакей, аябай жакшы материалдар, өзүңөр келсеңиздер дагы көрөсүздөр. Эми иштөө убакыттарын айтып коеюн бир ооз. Биз саат эртең мененки саат 11ден кечки саат 9, 10го чейин иштейбиз. Көбүнчө азыр соода жакшы болгонуна байланыштуу 11ге чейин дагы калып кетип атабыз. Эми бул жерден немени көрсөтөйүн силерге? Биздин еще фишка бул мындай сонун спортивкалар, үстү тигүү менен. Канча комплект? Манжет. Ушул комплект болгону 1,5 миңден, потому что бул комплекттер негизи 2,5 миңден, 3000ден сатылган да. Булар двухнитка, аябай жакшы манжет. Мынакей, түгү спортивный шым, качествосу сонун, 1,5 миңден. Еще бунун еще 1000 сомдуктары дагы бар да. 1000 сомдуктарда мындай. Асты үстү 1000 рубльбы? Ооба, асты үстү 1000 сомдуктары бар. Булар шорталары менен көбүнчө. Бул негизи оронбогон кыздарыбызга да, оронбогон кыздарыбызга асты түгү менен. Мода экен да. Ооба, асты түгү менен мындай баягы спортко барган кыздарыбыз бар го, ошолорго аябай жакшы, ыңгайлуу да. Залга барган кыздарыбызга ушулар 1000 рубльдан болгонучу. Жетишип калыңыздар, өтө арзан. Үйгө кийгени азыр уже сезон келип атат. Моундай двойкаларыбыз да бар, булар дагы 1,5 миңден болгону. Еще көп алсаңар, еще арзан кылып беребиз. Еще силерге айта кетчү нерсе, могул жерде, так, моундайларыбыз бар. Мынакей, могу кеңири да шымдарычы. Мындай двухнитка спортивкаларыбыз тоже бар, 1000 рубльдан, 1,5 миң рубльдан, ценалары ар кандай. Мондай Микки Маус көбүнчө кыздарыбыз. Канча ошол Микки Маустар? Булар 1,5 миңден, 1300дөн кылып беребиз. Если таламай башталса, уже арзандатабыз да. Булардан аябай көп, успеть этип келип алып калсаңыздар болот. Мындай манжеттиги дагы бар и манжет эмеси дагы бар. Так. Шымдарыбызды көрсөтөлү. 650дөн шымдарыбыз бар. 650дөн. Негизи бул баасы оптом баада келген баасы да, ошол эле баада сатып атабыз. Мондай шымдарыбыз ар түрү бар, спортивный. Мына азыркы сезонго, мына мартка уже кийип башташса болот. Двухниткалар полный. Мынакей, мондай шымдарыбыз. Бул оронгон, оронбогон кыздарыбыз да, туникалар менен да кийсе болот оронгон кыздарыбыз. Ушулар 650дөн гана, рубльдан. Оронбогон кыздарыбыздын шопингге азыр бүттү. Мынакей, могул жерде, например, полностью ошол сайтыңызга көппү деп ошол толтуруп койгонбуз. Спортивкалар ар түрүнөн бар. Демек, жетишет а көпчүлүк мекендештер? Халаттар бар, үйгө кийген халаттар, алар дагы 500дөн, 700дөн бар. Короче, аябай арзан. Тройкалар бар, тройкалар болгон 1500дөн. Ичинде топиги менен, үстүндө жемпири менен, еще шымы менен. Эми оронгон кыздарыбызга дагы акциялар жүрүп жатат. Ошо өзү негизи хиджаб магазиндер, кийимдер өзү негизи кымбат, биз эми арзан кылып койдук. Например, мына юбкаларды биз 1800дөн сатып атканбыз, болгону 1300 кылып койдук. Мына юбкаларды болгону 1300дөн. Мына юбкалар 1300дөн алсаңыздар болот. Каяктыкы бул? Булар неме, Кыргызстандын пошиви, бирок Кыргызстанда тигилип келет, бизге өзүбүз тиктиребиз, бирок материалдары Турцияныкы да. А булар Турцияныкы, Турциядан келген. Мына тройкалар. Канча баасы? Тройкалар, муну болгону 3000ден берип атабыз, бир 4500ден сатканбыз. 3000 рубльдан кылып беребиз. Мынакей, расцветкалары калды, мына аз калды, ошо 3000ден берип салабыз. Мыналарды болсо 1800дөн сатканбыз, азыр 1000 сом кылып койдук, 1000 эле рубль. Мыналар 1000 рубльдан, булар да 1000 рубльдан, булар дагы 1000 рубльдан кылып салдык. Келип алып калгыла, өзүнүн баасынан дагы вообще төмөн кылып сатып атабыз да, өзүнүн келген баасынан дагычы. Мына кожа юбкаларды, например, 2000ден сатып атканбыз кожаларды, азыр болгону 1500 кылып койдук да мына кожа юбкаларды. Анан бул жерде еще юбкалар бар, булар 2500ден сатып атканбыз, азыр болгону 1500ден кылып койдук. Келип алып калсаңыздар болот. Акция ушул полный таламайынча боло берет, то есть Бүткөнчө, э? Бүткөнчө. Кийимдердин баардыгы бүткөнгөнчө. Ооба, бүткөнчө боло берет. Ошон үчүн келип алып калыңыздар. Мына юбкаларыбыз бар, баардыгы арзан баада берип салабыз, өзүнүн баасынан дагы төмөн. Бул жерде болсо көйнөктөрүбүз бар, көйнөктөрүбүздү арзан баада берип салабыз. Мыналар, например, 3500ден сатып атканбыз, азыр болгону 2000ден берип салабыз. Мына көйнөктөрдү өзүнүн келген баасынан дагы төмөн. Эже карындаштар, жетишип калыңыздар, өтө сонун мүмкүнчүлүк сиздерге. Мынау немелерибиз да, двухнитка кардигандарыбыз дагы, ушуларды дагы арзан баада берип салабыз. Келип алып калсаңыздар болот, өзүнүн баасынан дагы төмөн. Соодалашса болот келип? Ооба, соодалашса болот, конечно. Көп, үч төрт кийимден жогору алса, бир кийимди подарок кылып берем. Ошол жагы да бар. Жоолуктарыбыз дагы, например, жоолуктарыбыз 850дөн, 1000 рубльдан сатып атканбыз, азыр арзан эле кылып сатып салабыз. Ошол, например, мыналар 850дөн да, 1000 рубльдан, 850дөн сатканбыз, ушуларды 700дөн берип атабыз азыр. 700дөн, 600дөн, качествосуна карап. Калифорния, өзү жоолук салынып жүргөн кыздар өздөрү түшүнөт, Калифорния тазасынан да. Буларыбыз болсо, буларды 500дөн берип салабыз азыр. Мынау немелерди, шарфтарды, булар аябай чоң, узун шарфтар да, 500дөн берип салабыз азыр. Мынау веснага дагы ушул шарфтар сонун, береткалар менен кийсе. Буякта кофталарыбыз, 1000 сомдук кофталарыбыз бар, 900 сомдук, 800 сомдук кофталарыбыз бар. Мыналар 1000 рубльдан, мына кофталарыбыз 1000 эле рубльдан. Могул жерде, например, мыналарды 1500ден эле берип салабыз. Мынакей, караңыз, мындай 15, мындай жок двойка, себеби мындай качествода, вельветовый качествода мындай 1500ден мындай двойкалар жок. Ушуларды 1500ден берип салабыз азыр. Еще так, мыналар, мындайдай двойкаларыбыз дагы бар. Буларды биз 4000ден сатканбыз, азыр болгону 2500ден, болгону 2500, өзүнүн келген баасы, потому что булар качествосу аябай жакшы, турецкий. Так, мыналарыбыз 1000 сомдон, 1000 рубльдан. Мындай кардигандарыбыз, мынакей, 1000 эле рубльдан. Булар дагы 2000де, 1700дөн, 750дөн сатып атканбыз. Ошол мыналарыбыз дагы 2000 рубльдан, өзүнүн келген баасынан эле. 1000. Буларыбыз дагы, мынакей, 1800дөн берип салабыз. Будан экөө эле калды, эки штук калды. Курткаларыбыз 3000ден. Буларды 5000ден сатып атканбыз. Курткаларды 3000ден өзүнүн баасына эле берип салабыз. Азыр алып койсо, кийин эле кие берет. А мына пиджактарды 1000 рубльден берип атабыз. О, өтө арзан. Өтө арзан. Бул пиджактар негизи Эже 2000ден карындаштардын сатылат. группасына жөнөтүп коюңуздар, Москвадагы мекендештер. Ооба, Ар бирине мынакей. жетишсин. Агынан Алып пайдаланып калсын. Электро бар. Мындай баа биринчи жолу болуп атат мына. Мындай баа дегенде, бул эми түгөтүшкө, ушул магазин түгөгү чейин болот экен. Бир күн эмес, 2 күн эмес. Ошол Негизи кеңири аябай келе көп, берсе. Ооба, аябай көп товарыбыз, дагы көбүн жая элекпиз, бирок эртеңден баштап жайып баштайбыз, но аябай көп. Но акчасына капчыгыңыздарга аябай ылайык келет да, чын айтсам, ыңгайлуу. Азыр распродажа кылып атабыз, өзүнүн баасына берип салабыз баарын. Мекендештер, келиңиздер, иштөө убактысы эртең мененки канчадан? Саат 11ден. 11ден. Кечки саат 9-10го чейин иштейбиз. 9-10го чейин иштейт экен. Телефон номерлерин, адрестерин мен коюп койдум. Ошол жака байланыша бериңиздер. WhatsAppтан дагы сурасаңыздар болот, сүрөттөрүн жөнөтөт, размерлерин. И түстөрүн дагы жиберет. Доставка бар, жокпу? Доставка бар. Канча соода кылыш керек? Бар. Доставка негизи 2000ден жогору. Себеби 2000ден жогору, э? Ооба, 2000ден жогору. Ошол болушу. 2000ден жогору алсаңыздар, доставка бекер болот. Болду. Мекендештер, мына барыңыздар, күтөбүз. Эжелер, айрыкча эже карындаштар, болгон эже карындаштардын группаларына Москвадагы жиберип коюңуздар, келип пайдаланып калсын. Өтө арзан акциялар башталды. Акция 1-2 күн эмес. Ушул кийимдер түгөгөнгө чейин экен. Андыктан жетишип калыңыздар. 300 сомдук, 500 сомдук, 700 сомдук кийимдерди дагы алып жетишип калыңыздар. Мына курткалар убагында 5000ден болгон эле, 3000ден болуп атат экен. Алып жетишип калыңыздар. Телефон номерин, адрестерин мен коюп койдум. Кенен келе бересиздер. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтү өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар: +7 977 852 00 81.